Караматтагы мырза чалдын аттарынын үйүрүнөн экен. Азыр ушул бээнин маалыматын алалы. Буга чейин дагы жакшы тууган, балдары жакшы көрүнгөн дейт. Маалыматын баштай берсек. Келиним, ассалому алейкум, дагы бир жолу маалыматыны. Келиним, кандай, жакшысыңбы? Бул Космостун, Тайтан Космосунун кызы. Көк аттын кызы. Көк аттын кызы, прямой кызы. Кыздары. Али шапке чаап аткан Жар аттын бир туугандары. Баягы моюн кызыл тасманынбы? Кызыл тасман. Бунун шериктери, эркек шериктери, бирөө Өзбекстанга кетти, бирөө Бойко мына. Ушул эне тарабы Таранга барат. Урматтагы, мен алдым эле. Ортого түшүп алып бердим эле. Мынча акчасы толуктай албай калып, стройка баштайм деп, кайта сатып бер дегенде, сиз чыгарып, чакырып чыгарып атам. Биэнин бою 1,55тен жогору экен ака. Эми али кышы менен колдо каралып, сал баары бээге сал акыл болбойт. Сал артка түшүп. Булар эми талаада эле жүргөн да буга чейин, э? Буга чейин талаада жүргөн, быйыл алып келди эле так. Алып биякка карады эле, сал акылга көнбөдү түзүкчү. Анан эми бунун бир баласын, Карим ака, өзүңүз алып кеттиңиз, көрдүңүз. Кулунун, быйылкы кулуну Чыңгыз деген укам алып бердим. Кулунун көрдүңүз, кулунун эмелерин. Ооба. Бирөөсү өзү чаап жүрөт урматтаган бир баласы. Жаңысы келип калды. Көрүп атсаңыз керек, өзүңүздүн видеолоруңузда деле керек. Жа өспүрүмү, урмат экен? Өспүрүм, кашка өспүрүм. Ошол ушунун баласыбы? Кудушунун баласы. Бунун бир баласын сал эмерээк болуп калып, биринчи тууган баласын базарга алып келип, тагам сатып ийдик эле. Бакса алдында эле чыкмак экен, эми кичинераак болуп калды, али жаңы туңгучунда сатып эме болуп кеткен, сатылып кеткен. Эле бир жерде жарап атканда. Бир баласы эми эки үч ургачы, эки эркек тууганда, бу. Жазга тууса алтыны туйт. Эсеби боюнча жаңасы бойдон. Анан жети алтыны туйт. Алтасы болот да. Эме болот. Жазга чыкты, эми алтасы болду. Жашы. Эми сал арыгыраак болуп, жүздө кулунун эме болуп калган да. Быйыл бозбу бул? Ака, бооз деп айта албайм бирок. Бооз кысырын. Күмөн. Күмөн ака. Болушу ушу. Эми бооз болсо ака, чоң бээ туса, боз бээ тууп коет ака, болбосо эми пешене. Жакшы атка токтотуп, жакшы кулун алса, алигинде тектүү кулундар, бээлерин издеген адам болсо, мээнет кылса ака, жакшы мээнет айта турган нерсе да бу. Өзү да жакшы аттын кызы экен, жакшы балдары жакшы чыккан деп атат мынакей. Мен да бир кулуна кызыгып алдым. Укама ошо Чыңгызга алып бердим, бирок жаман чоң экен, мындай сөөктүү. Ака, бул өзү эне тарабы таза таранга барат ака. Эми таран дей берсек, тарандын таза тараны өзү билесиз өзүңүз. Жаман чыккан. Тарандын таза тарандын балдары, төө кашканын бир тууганынын кыздары бул. Төө кашканын атасын таятам көпчүлүк үйрө койгон да. Ошонун кызынын балдары бул. Жакшы. Иним, баасы канча бунун? Ака, буну 160 эле деп атам. 160. Кеми болобу? Ооба. Жакшы экен. Өзүм деле жакшы пулга алдым, көрдүңүз өзүңүз деле. Бирок ортого түшүп алып бердим эле, кайта сатыш керек болду. Номерди айталы: +996 779 703 613. 779 703 613. 613. WhatsApp прямой барбы? WhatsApp прямойго кармка дагы эме кылып коеюн. Прямойду айтып койчу. Азыр. Бирөөнүн ошо өзүнүн эсиникин эме кылып коеюн, жазып коеюн. 554 0554 59 89 09. 59 89 08. Бул түз чалуу. 09. 09. Бул түз чалуу ээси экен.